бисмиллахи рохмани рахим аля vasaat vaalam амабад, ассаламу алейкум урматтуу мына ушул умрага ниет кылып баруучу жамаатыбыз биринчиден тұтқан орозоңуздарды аллахым қаул алсын аллах таала мына ушул алдыбызда турган сапарыбызды жеңил кылсын кудайым буюрса жакшы ушул сапарга барып зияраттарды кылып иншааллах жакшынакай бір сооптор менің қайтып келүүгө аллах таала баардыгыбызга насип этсин урматтуу жамаат урматтуу азз бир туугандар бул бүгүнкү күндөгү сизи биздин алдыбызда турган сапар бул жөнөкөй бир сапар эмес бир жерге барып эс алып келели барып туруп кичине бир жер көрүп келели эл көрүп келели деген сапар эмес бул биздин ушул умра сапарыбыз өзүңүздөр жакшы билесиздер эң аллах таала мына куранда дагы аяттарда кабар берет ыйык мекен ыйык жер деп мына құранда келген ошоны алла таала өзі мақтаған өзі ыйык айткан жерлеріне мына зияратқа кетіп атабыз ошондуктан бул биздин сапардын бир өзгөчөлүгү биз мадинаға барып меккеге барып кичине бир эс алып келейин жер көрөйүн деген ниетте чыкпайбыз биз ибадат ниети менен умра ниети менен зыярат ниети менен чыгабыз а иншаалла ошондуктан бул сапарыбызда анча мынча бир кыйынчылыктарга дуушар болобуз Анчамча мынча бир сиз биз ойлогон мезгилде кандайдыр бир ошо аткара турган ибадатыбыз аткара турган иштерибиз ошол убакта аткарылбай калат кыжалат болбошубуз керек жана ушундай эле ошол Мадинаға баргандан кийин дагы иншааллах пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын эң сүйгөн шаары мен мадина шаарын жакшы көрөм деген эң сүйгөн шаары мына ошо пайгамбарыбыз сүйікті пайғамбарымыз жүргөн жер сол шаарга барғаннан кейін дағы өтө біз бир адепти мындай бір тәртіпті сақтап жүрүшүбүз керек да өтө үнүбүздү бийик кылып бирөө кыйкырбашыбыз керек шерибизге кыйкырбашыбыз керек өте бір адепті сақтап жүрүшүбүз керек жана ошол мадинаға иншаалла барғаннан кейін дағы біз дайыма ошол ә, намазды жамаат менен окуганга керек айрықша бұл еркектерге көбүрөөк тиешеси бар еркектерге ал эми аялдар Оша барып оша мечитте жамаат мен намаз окуп атат барғаннан баргандан кийин дагы эркектерге аралашпастан себеби ал жерде бардық мазхабтан бар ал жерде Ханафи мазхаб шафии мазхаб маликилер бар хамбалилер бар ал жерде эми дүйнө шаарынан бар жоктон келгендер барда. Ғана, ғана бар да ал жерде бир гана биздин масхабты тутунгандар гана барбайт да ошондуктан айрым бир мазхабтарда аялдары эркектин жанында туруп намаз окуй берет же алдында туруп деле жамаатта намаз окугандар бар анан бұл бола берет экен го бул мадинада ушундай меккеде ушундай болгондон кейін бола берет экен деген ойда болбошубуз керек себеби біздің мазхабта аялдар өзүнчө окуйт пайгамбар алейхисалам айтат аялдардын эң сооптуу намазы окуй турган сооптуу намазы өзүнүн үйүндө өзүнүн үйүндө дағы окуганда дейт ичкисинин ичкисинде болуш керек дейт караңыздар өтө сатыр деп атат да баягы сырткы үйүндө эмес баягы ички үйүбүз барго ошо эң ичкисинде окуса мына сооптуурок дейт ошондуктан ал жерге барганда дағы ошол жамаат менен бирге бая тавафка барып калабыз зыяратка барып ошол учурларда азан айтылып намаз окуп калсаңыздар дагы аялдардын өзүнүн окуй турган жерлери бар өзүнчө бөлүп бөлүп койгон ошол жактарга барып гана ошо аялдардын катарында туруп намаз окуйсуздар иншалла эркектерге эч бир аралашпастан себеби эгер кайсы бир шериктеш намазда шериктеш дегени мисалы асыр намаз болуп калды азан айтты бир аял киши келип туруп эркектер катар турат алдына туруп калды эки жанында дагы эркектер бар караңыздар ошо бир аялдын турганы оң жағындағы еркектің сол жағында эркектин жана аркасында тұрған еркектің намазын бузуп коет болду бул үч эркек эмне кылыш керек эми бұл намазын башкадан окуш керек эми мына көрдүңүз бір бирөөнүн намазын бузулушуна дагы бір себеп болып калбайлы анан урматтуу жамаат урматтууз бир туугандар биз мадинаға барғаннан кейін үч күннен кейін анан меккеге сапар алабыз буюрса меккеге сапар алғанда дагы мен айтып өттім ошол гостиницадан эле баяг жатаканадан эле алып жуунуп даарат алып аялдар ошол эхрамга кие турган тигилген көйнөк жоолугуңуздарды саласыздар башыңыздарга ошолорду жакшынакай кийингенден кийин ал эми эркектер эхрам байлайбыз эхрам менен баягы эки кездеме барго билесиздер ошол эки кездемени бирине ылдый жакка бирин үстүбүзгө жамынып туруп анан кийин бутубузга баягы шлопка сланстарды кийип туруп эле анан автобуска чыгып бир аз убакыт жүргөндөн кийин деген өрөөн келеді ошол жерден анан кийин биз ниет кылып намаз окугандан кийин ниет кылып туруп анан эхрамга киребиз болду ошодон кийин меккеге барып жатаканадан орын алып келіп каабаны жети жолу айланабыз сафа марвага жети жол барып келебиз андан кийин біз эркектер чачты аялдар болсо чачтарын кыскартат анын дагы өлчөмүн чачтарын кыскартып анан эхрамдан чыгабыз эми эхрамдан чыккандан кийин ушул убакка чейин махдорат ихрам деп коет эхрамда ихрамга киргенден кийин тыюу салынган иштер бар эми алар кайсылар десе ошол мезгилде эркектер бир дагы тигилген нерсе кийбейбиз түшүндүрө алдымбы бир дагы тигилген нерсени пайдаланбайбыз эми ал байпак болобу ал ич кийим болобу ал башыбызга бир допу болобу же үстүбүзгө кие турган эч биздин денебизде эмне болуш керек баягы эки кездеме эхрам жана бутубузда баягындай эле ошол сланс деп коебуз ошол болуш керек болду башыбызды дагы мындай калпак менен же бир допу менен жаап кийе албайбыз эгерде ким эгер ошондой учурда допусун кийип алса калпагын кийип алса же байпак кийип алса же бир тигилген нерсени жеңдерин кийип кийип алса анда бул адам садақа төлейді. Бұл кафарат төлейді. Анындағы дагы садаканын өзүнүн бар Егер башындағы кийген киімі ошол учурда он сааттан өтіп кетсе анда бир кой сойып курбандык кылат кадимкидей базардан бары бір көйды, сатывала, таксименен барып бир койду сатып алат такси барып убойныйга алып келет сойдырған акча берет сойдургандан кийин таркатат кембагалдарга Бұл өте түйшүктүү иш болуп калат да ошондуктан биз ошол эхрам байлагандан кийин кайра эхрамдан чачыбызды алып чыкканга чейин эми бул нерселерден өтө оолак болушубуз керек аябай өзүбүздү этияттанышыбыз керек да тырмак албайбыз тырмак албайбыз колдун бир үч манжа эки манжанын тырмагын алып койсоңуз садақа бересиз ал эми бир колду толық алып койсоңуз анда бир қой курбандыкка соесуз караңыздар мына ушундай айттым го баяғы денедеги битти дагы өлтүрбөйбүз алып атыш таштабайбыз жана бұға кошумча ошол харам биз кірген жер харам деп коет ошол жактын бир дагы дарактын шағын сындырбайбыз жалбырагын жулбайбыз көгөрүп тұрған чөптү дағы жулбайбыз анан кейін көрүп калсак бир таклик болобу башка ушундай бир куштар бір нерселерди коен поен болса дагы аны біз атып дагы өлтүрбөйбүз же кармап даг өлтүрө албайбыз булар бардыгы тыу салынат храм деп ушуларды айтат ошо өтө этият болушубузе анан кийин буга кошумча бирөөнү гыйбат кылбайбыз ушак кылбайбыз бирөөгө бир жаман орой мамиле кылбайбыз бирөөнү бир жаман сөз сүйлөбөйбүз бирөөнүн көңүлүн оорутпайбыз себеби ихрамыбызга зыян тийип калышы мүмкүн ошо сиз биздин барган эхрам байлаганыбыз бир сообу азыраак же соопсуз дагы калышыбыз мүмкүн ошондуктан өтө биз өзүбүздү өтө абайлашыбыз керек анан албетте бул сапарыбызда ар бир жеринде мындай өзіне жараша бир кыйынчылыктар өзүнө жараша бир немелер болуп калат шашылбашыбыз керек саат мисалы үчүн он экиде автобус келет деп түшкіле деп айтсак он эки он эки он келбей қалса шашпаңыздар ал жерде дагы машине көп тығындар болот мүмкүн бирде келет күтөбүз биз өзүбүздү сабырдуулукка үйрөтүшүбүз керек эми ушул жерден жөнөдүү баардык нерсени биз таштап қойып, біз эми қарай турган ал жерде малыбыз жоқ барып жасай турган бир жумушубуз жок да башка биз эмне кылышыбыз керек бир гана сабырдуулук менен ушу ибадатты жакшынакай кемчиликсиз аткарып кайра келишибиз керек да анан мунун ичинде урматтуу жамаат урматтуу бир туугандар ушул элүү адам кетип аткан болсок ар бирибиз өзүбүздүн макам өзүбүздүн ордубуз бар кимдир бирөө бир кызматта кимдир бирөө бир чоң бир ишканада жетекчи кандай дедиңиздер

албетте бұл бүгінгі сізі біздің мына ушул умра бұл сүннөт муаккада сүнөт, бекемделген сүннөт Пайғамбар мухаммад ехисалам бұл умраны өте сүйген жақшы көрген. мына қанша жолы умра қылған, ошондуктан хадисте келет умрадан умраға чейін деген умра қылғаннан кейін, дагы кейінгі умра қылғанға чейінгі аралықтағы күнөөлөр кечирилет алла өзі бирок кандайдыр бир бір бир күнө кылып койгон болсо кийинки барса аралыктагы күнөөлөр ошонун себеби менен мына кечирилет экен анан бара турган зыярат турган жерлерибиз бар албетте мадинада дагы мына сіздер көп мезгилден бери угуп жүрін ухуд тоосу деп қояты э ухут тоосу хадистерде келет ким егер жаназаға қатысса, ухуд тоосундай сооп алат жайға барса дагы бір уху тоосундай сооп алат деген ошол ухуд тоосунда зияратқа барабыз екі кыбылалуу мечитке барабыз маи кубаа деп коет куба ким ал жерге даарат алып намаз ниети менен барса хадис бар пайгамбар хадисі бар кім егер жакшынакай даарат алып жақсы ошо құба мешітіне барып тур екі рекет нафил оқыса бір умра кылганын сообун алат дейді қараңыздар себеби пайғамбар алейхисалам меккеден көшіп ошо құбаға барғанда ошо бірінші құрылған үш төрт күн ал жерде болгон биринчи курулган мечит ушол енді азыр чоңоюп кеткен өзгөрүүлөр көп ал жерде мына шул жер бір бир екі эки кыблалуу мечит дагы башка зияратла зыярат жерлерге барабыз эми меккеге келгеннен кейін, мадинадан жөнөгөндөн кейін, автобус менен буюрса меккеге жол алабыз 450 жүз элүү километр бир беш алты саат эми автобустун жүрүшүнө карайт 5-6 саат жол жүрөбүз ал жерде ихрам менен автобуска чыгабыз баяндарды кылабыз сиздерге да көптөгөн жетке сооп сабактарды айтып барабыз жана тарбия айтып барабыз иншаллах баргандан кийин Меккеден балдар өздөрү күтүп алышат кудайым буюрса анан орундар бөлүнөт дагы ар бирибибиз ордуга неме кылып анан кейін бардығыз чоғу, анан кейін тавафқа жөнейіз. Ең сізі біздің алдыбыздагы ниетибиз максатыбыз ошол жерде ана караңыздар эми таваф башталат эми каабага жөнөйбүз эми автобус берилет ал жерде барып тұр түшкөндөн кейін, бардығыз ошол жерде чоғу, эч чачыранды болбостон чачыранды болсок эле мына ушу бизди ээрчип ал жерде баягындай микрофондор берилет наушниктер берилет кулагыңыздарга алып анан ушу биз сүйлөгөндө силер угуп ошо катар биз өткөндөгү немебизди аялдарды ортого алып туруп эркектер айланасында мындай чынжыр болуп жүрүштү абдан бир зыянсыз эч кандай бир адашуусуз та кылып келдик буда дагы ошондой уюштурабыз кудайым буюрса мына жакшынакай мына ушул ибадаттарды кылып келебиз иншааллах анан мына жатакана маселесинде дагы мен мына таанышым менен жатышым керек эле мен мындай кылышым керек эле деген биз баардыгыбыз кайта тааныбаган азыр көбүбүз бири бирибизди тааныбайбыз да тааныбаган адам менен ошо жатаканаларда орун алган жакшы таанышасыз бир топ бул сапарда айттым го бул ушундай бир сапар ал жактан келгенден кийин дагы кудайым буюрса карым катнаш той жакшылык жамандык карым катнаш башталат экен мына азыр биздики ошондой болуп атат мисалы үчүн анан бул умрада дагы төрт рукун төрт түркүгі бар умраның өзінің дағы төрт түркүгү бар муну аткарышыбыз керек Бұл аткарылбай қаса біздің барған ушул жерден ақша төлеп төлөп төлеп төлөп мына башка кылып атат бұлардың баардыгы бір текке кетиши мүмкін қандай десе бірінші ихрам байлоо бірінші фарз бұл ихрам байлоо бұл шартты деп қойды ошол умраның шарты ихрам байлоо ихрам байлоо деген баяғы эркектер эки кездеме аялдар баяғы жупуну қызыл тазыл емес жөнөкөй кенен жакшынакай бір көйнектер киіп

Намаза киргенде жеш ичиш бирөөнү кароо салам бергендерге алек кайтаруу же бирөөгө салам берүү ачыкча сөз сүйлөө булардын баардыгы эмне болот арам эми биз өзүбүз арам тыюу салып коебуз өзүбүзгө салам берип намаздан чыкканга чейин бул нерсе аллаху акбар еп намаза кирип туруп би жерде бир суу болсо алып ичсек намазыбыз бузулду башкада ниет кылыш керек біз алып жесек намазы бузулду салам берип чыкканга чейин булардын баарын биз өзүбүзгө тыюу салып койдук эми бул ихрам байлаганда дагы ихрам байлап талбияны айтып ниет кылып талбияны эки рекет нафул окуп талбияны ниет кылып айткандан кийин болду эми баягы жогоруда биз айткан нерселерди эми кылбайбыз тигилген нерсе кие албайт эркектер аялдар бетті жаппайсыздар жана ушундай эле баягындай албетте бир гана эхрамга киргенде гана бирөөнүн көңүлүн оорутпай же бир жаман сөз сүйлөө эмес негизи жашообуздо бул нерселерди колдонбошубуз керек ал эми айрыкча эхрам байлагандан кийин мына ушундай бир туура эмес шарият тыюу салган сөздөрдү сүйлөбөйбүз бирөөнү ушак жее кылбайбыз гыйбат кылбайбыз башка кылбайбыз мына ушул баягы биз айткан чач алынбай чейин баягындай тырмак албайбыз керек болса біз айттық денедегі бит болып қалса аны алып таштабайбыз же аны өлтүрбөйбүз мына амалдарды же ошо харамдын айланасында ичине киргенден кийин чөптү жулбайбыз дарактын жааңын сындырбайбыз жулбайбыз мына бирөөнү түртпөйбүз кокус бір бир колубуз бутубуз билбестен тиіп кетсе тез эмне кылышыбыз керек кешірім сурашыбыз керек ал жер ушундай жер ана ошол жерден таалим тарбия алып ошону бул жака келгенден кийин аны ушул жерде колдонушубуз керек дагы кошумча Екіншісі, талаф каабаны біз аз кыбла деп билген таныған каабаны жеті жол жеті жети жол айланабыз жеті жол айланғанда дағы, мына топ болып, бір топ болуп бір бири бирибизге көзөмөлдөп жакшынакай ошол жерде өзүнүн дуалары бар анан арабча дуаны білбегендер, кыргызча тілек кыла бересиздер буюрса жети жыл айланып бүткөндөн ал жерден шығып,

андан кейін анан ошо жети жол ал жерге айланып бүткөндөн кийин анан сыртка чыгып туруп чач алдыра турган жерлер бар ал жерде бирок ал жердеги чачала ала тургандар көбү башка мазхабтын чачын алгандай алып коет биздикиге ал туура келбейт эскертип коеюн мындай чокуп чокуп ар жерден мындай кылып коет экен ар жерден ал бизге туура келбейт ал ошондуктан биз өзүбүз устарабыз бар го бүгүнкүнү пайдаланып аткан ошо усталарды алып эми кээ бирлер машинкеда алып тұрып, барып ошо жатаканага баргандан кейін, бір бирибиздин чачыбызды қырып алабыз еркектер, эч калтырбайбыз қырып алабыз бұл, кээ бирлер баштын төрттөн бир алса дагы болот дейт ооба болот жок баштын чачтын төрттөн бир алса болот бирок эң сүннөткө жана сүннөт бул чачты кырып алганы жакшы эң мына эң ақырғы бары ушул чашты алгандан кийин аялдар чачын баяғы, чачнын учунан кыскарткандан кийин эхрамдан емі әркектер емне эмне баяғы баягы эхрамды чечип туруп кадимкидей азырғы кийип аткан кийимдерибизди кийебиз Тигілген кейім, қалпақ, допу тигілген кийе беребиз эми дагы бір нерсени адамдар барып Barsanla çatın alalık. Kişinin esal ayında ihramını çeçip koyup ve tigilen kimleri kıyıp çatıvalar. Sadaka vereteyim bu. Sadaka veret. Eğer bir gün o şunday ki kıyıp yürgen olsa, anda bir koy soyup ıı, sadaka veret Alemi çat alalık. Barı öyle eğer duşka geri şampundanıp samudanıp cümle saçı dese türde bir koy barı bazardan taksiminin e barasız. Bir koydu satıvalasız. Al gel soydurup sadaka kılasın. O şu andıktan Bu dört rükun öte bekem rükun. Buna birincisi ihram baylu. ikincisi <laughs> kabanı aylanu tavaf kılu. Farz. Safa marva dön sözünü barıp geliyor, yetici olu. Andan ki törtüncüsünü atkar vasa bol boyut. de biz bu üçüne sen atkarıp durup <laughs> ayalılar çarçın kıskarmadı, erkekler çarçın almadı. Bu oldu. Cüre verem dese bu ihramdan çıkalmayı cüre verir. храм ичинде эле жүрө берет бул бир бир нерсени сындыра албайт баягындай тырмак ала албай жүрө берет бул качан ушул нерседен чыгат десе қачан чачыны толук алса қачан чачын аялдар кыскартса гана ушул эхрамдан чыгат ошондуктан мына ушу сафа марваны зыярат кылып баргандан кийин шашчып эле тигилген кийим кийип же чап эле баягындай жыттуу нерсе себинип баягындай самын шампунду пайдаланбай туруңуздар ар бир билбеген жериңиздерди сурап туруңуздар Біз ошого жауап беріп тұрамыз. турабыз ар бир билбеген өз алдынча бір нерсени кабыл албаңыздар азыр мындайлар шыққан. ачык айтып коеюн мына группаларда барат эч кандай диний тараптан илими жок өзүчү илим жоканы сезип турабыз бирок божомол менен жооп бергендер болуп калат экен мынандай қылып қойса, боло берсе керек деп коет экен шариятты мындай қылып қойса, бола берет керек деген шарият емес да бул а бір бір жерде бір арык казып атса ұшыл арыкты мен қазып аткарым десе ем қаза берсең болады, ем су қалар қалар десе болот а суу дағы дагы терең ерек, анан эмне болот суу чыгат Мисал үчүн да бұл иштерде боло берсе керек десең болады. Дұрық шариат мәселесінде келгенде чачың албай тұрып жуынсаң боло берет чачың кыскартпасаң де же баяғы шафи э болсо боло берет боло керек деген шарият жок бизде биздин шарият чечилип бүткөн биздин шарият такталып бүткөн ошондуктан аалымдарыбызды угабыз устаздарды угабыз сиз бизге башчы болуп аткандарды сөзү менен биз эгер ар бир сурообузга жооп алсак кудай буюрса адашпайбыз боло берет кылса боло керек дегенден алыс болуңуздар пайгамбар алейхисалам айтат Ақыр заман болгондо аалымдардын көкүрөгүнөн аллах таала ілімді сууруп алу менен ілімді алып кетпейт экен дейт Алымдарды бул дүйінеден алып кету менен ілімді алып кетет дейт мына канча устаздарыбыз кетти ілімдер кетті? кетти алымдар, аалымдар устаздарыбызды аллах таала алып кеткенден кийин көкүрөктөгү илимдерди кошо алып кетеді дейт анан жер шарында жалаң бірде илимсиздер калат дейт кандай калат экен бирдей илимсиздер калат дейт Ана мүнтеп қарап, аларга бир имам керек жаназага өтүш керек хатм құран өтүш керек бирөөнү дем салыш керек мәселеге жооп бериш керек да Ана минтип карап туруп бирөөсүн карап туруп э сиз көптөн бери намаз окуйсуз же сиздин атаңыз дамла болуп жүргөн же сиз дамдалар менен аралашып жүргөнсүз сиз билесиз бизге ийман болуңуз дейт экен мен кишилер менен мен эч нерсени билбейм өзүмө жараша башчы кылып коюшат экен дин жагынан ислам жагынан имам <coughs> кылып анан пайгамбар айтат ал адам дейт билбей туруп өзү фатва берет чечим берет өзү дагы адашат өзгөлөрдү адаштырат дейт да көрдүңүздөрбү да, ошондуктан биз мына ушул умрага жөнөп атабыз буюрса ар бир маселени өзүнүн адисинен гана угалы мына кечэ барганда дагы айрым бирөөлөр ә, биз айттык биздин масхапта сапарда Tör reket, namazlardı, farzlardı. Kaysın peşin asır kuptanın tör farzını kız kasır oku vücuban bizde. <laughs> Milletü türde biz kasır okuşumuz gerek. İhtiyari yemez. Şunları aldın mı? Hmm. Oşan'ı şunu geldiler Beş nesil olmalı. biz cay cürüyoruz koca yok. Cay cürüyoruz. Siz, siz sapardasınız. O tör, biz özümüz okusak tör rekatı iki okuyoruz. Bir gana farzı. Hmm. Sünnet taşta Sünnet daim okulat. Alemi, козақ, толу О, ал эми жергілікті имамдардын акасынан кулсак толық окуйбуз Ошаны дагы толық окуй беребиз деп кээ бирде толук окугандарр биз айттык бирок моюндабагандар болот экен ким егер төрт рекет фарзды касыр окуй тұрған жерде 120 км-ден біз өтөбүз да ашық. Егер төрт рекет ошо фарздарды мен айткан намаздарды толық оқиым десе күнөөкөр болот эмне үчүн күнөгөр болады. Се аллах таала айтып жатат эй менин пенделерим силер сапарга чыксаңар садақа қылдым төрт рекетті жеңіл болсын екі рекет окугула деп атат биринчи эмне болду бул алла тааланын берген садакасыны мойында албады қабыл албады керегі жоқ деді өзі пенде болуп тұрып жаратуучүсүн берген жеңилдигини кабылдабады ынабады бул өз башынча эмне қылды төрт рекет оқып атат мен күштімін деп екіншісі екі рекет фарздан кейін салам бериш керек бұл

алла таала шариатты түзіп қандай мына пайғамбар алейхисалам неме қылған болса біз ушул бойынша егер біз атқарып барып келсек атқарып жүрсек өмүрүдүн ақырына чейин мен ойлаймын буюрса ар ибадатыбыз ирээт ирээти болады болот жана кудайым буюрса дағы ошол өзіне жараса сооп алабыз ошондуктан урматтуу а бир туугандар сапарыбыз өтө бір улуу сапар біз барып ошо қандай болот экен эмне болот дебестен ибадат менен бололу анан баргандан кийин дагы мен мына силерге умра башчы болуп кетип атам баргандан кийин дагы мадинада сабак өтөбүз жер жерлерде эми ал жерде шарты бир аз бирок баягы силдер менен чогулган жерлерде айтып турам ошондой болсо дагы сиздер менен бирге болуп маккеге меккеге барганда дагы биринчи табакты бүткөндөн кийин анан кийинки ихрам байлайсыздарго дагы атама өтүп кеткен атама апама деп байлагандар бар аларды бары ихрам байлатып келесиз анан кийинки өзүңүздөр өзүңүздөр барып анан келе бересиздер мен дайыма эле ар бир сиздердин ихрам байлап немеңиздерде сиздер менен кошо жүрө албайм да анан бул умра башты бизден алыстап кетти андайлар болосун негизи дайыма сиздер менен бирге болгонго мен аракет кылам бирок айрым учурда ошо сиздер жеке дагы ихрам байлай турган ибадат кыла турган немелер болуп анан ошол жерде дагы кабага барасыр, каяка барасыздар шерик менен барыңыздар жалгыз барбаңыздар шерик менен өзүңүзгө караштуу адам менен же ушул барган шерик болуп каерде болсоңуздар шерик менен барсаңыздар кудайым буюрса кандай бир адашуулар болобу бир башка болсо дагы бири бириңиздерден мындай кабардар болуп турабыз да ошондуктан алла таала ушул эртең ушу жыйырма сегизиндеги сапарыбызды алла таала жеңил кылсын жана бул өзіңіздер жакшы билесиздер биз лидер умра компания менен кетип атабыз да бир ш ошондуктан анын башында турган ушу билим майнаев билим инибизден алла разы болсун жана анын кол астында иштегендердин баарына алла разы болсун мына Хусейн мырза дагы өзүңүздөр жакшы билесиздер баарыңыздардын документтерди кабыл алып тактап турат түнү күнү кызматта анан башка балдар бар калган балдар бізді биздин мединадан меккеден да күтүп алышат иншалла кызматта болушат жана мына өзіңіздер белгилүү тез кабар медианын дагы жетекчиси атакул мырза дайыма мына ушундай кызматта болуп биздин группа менен мына дайыма ушу бирден кол астынакели балдарды жөнөтүп мына ушундай бизди тартып жөнөтүп турат үйдөгүңүздөр бала чакаңыздар дагы шы, ушу сиздердин кандай ибадат кайда жүргөн ал акыбалыңыздардан кабар таап турат аллахым ушул аталган ә, инсандардан аталган ушу ә, жигиттердин да ушу компаниялары өнүгүп өсүп дайыма кудайм бурса ушундай элдин кызматында болушсун ушу ә, ыйык рамазан айында барып кудай кааласа кадыр түндөрдү тосуп хаты ұйы курандарга катышып жана біздің сапар ушундай бир сапар болып қалды бұйырса алла насип қылған болса айт намазды окуп анан кайра аркака кайтат экенбиз ошондуктан бир үй бүлөнүн бір ынтымақты үй бүлөнүн адамдарындай бір біз урматтап сыйлап барып келелі ана мен дагы сиздер бір бир пендемин кам бір бир адаммын мен дагы айрым учурда бір қата кетіріп коюшум мүмкін айрым учурда бір білбестіктен бір көңүлүңүздөргө бір катуураак сөз айтып коюшум мүмкін алдын ала кечирим сурайм ошондуктан бири бирибизи түздөп туралы бирибирибизди кечирип туралы бир бирибизди угуп туралы иншаллах ушу мага да жардам кылыңыздар ошол жерде дагы жакшынакай ушу ибадаттарды умра зыяратыны кылып келүүгө аллахым насип этсин көңүл буруп укканыңыздар үчүн рахмат аллах таала баардыгыңыздардан ыраазы болсун ассаламу <laughs> алейкум баарыңыздарга <laughs> жараткан аллахтын мээрими ырайымы рахматы болсун биринчиден тұтқан орозолоруңуздар кабыл болсун аллах таалам ден соолук берди күч қуат берді алты саныңыздарды аман кылып жаратты ақыл ес берді ушуга шүгүр кылалы оми чексиз чексиз шүгүрлөр болсун бактылуу инсандар екенсіздер умрага жөнөп қалдыңыздар иншалла білмеймін араңыздарда канчоңуздар барып келдіңіздер бұға буга ажылыққа бәлкім балким умрага ертең жөнөгөндө жалпы элүү адам чогулганда канчасы барып келген Қанчасы енді бірінші жолы кетіп, атат аны дағы ошол жерде ә, сұрап білеміз иншалла анан бұл сіздер жөнеп аткан умра сапары бұл өзгөчө сапар Сіздер бер, Дубайға, цей Түркіңа, цей Мұнау, келед, ә, сингапур, бір Дубайға, же түркияға же мынау жакынкы ташкентке же сингапур башка бир эс ала турган өлкөгө кетип аткан улуу сапар пайгамбарлардын сапары мына ушул сапарга чыгып атасыздар күнөөлөр кечириле турган дубалар кайтарымсыз кабыл боло турган сапарга чыгып атасыздар аллах таалам ушул сапарды кимге буюрса ошолгон адам барат экенда адамзат өзү биз ниет кыла берет экенбиз бирок мурдатан айтылган ниетиңден тап депчи биз жакшыны да жаманды дагы ниетибизден табабыз мына ниет кылган экенсиздер кээ бириңиздер ойлобогон жерден жөнөп қалдыңыздар алла тағала насип қылды да демек сіздер алла тағаланың назарындасыздар кімді көңіліне салса кімді назарына салса ошоны шақырады екен алла тағала анан пенде ошол жерге барат екен да ошон үчүн бактылуу экенсиздер сиздер менен ыйык рамазан айында кошо бара албай аткандыгыма ичим тыздап ичим күйүп атат чынын айтканда жо к билет сатабы сизге барсаңыз сиздер менен кошо біздің дағы бір кабарчыбыз сыймык деген бала барат келип калды окшойт э кел сыймык ассаламу алейкум кел сыйк кел даманын алдыга отур бул жигит сыймык шамшиев ушул жигит барат Бірақ бұл сыймык сіздердің сиздердин катарыңыздарда биринчи жолу кетип атат Өзі дагы кісіне барғанда таңғалып сіздердің сиздердин катарыңыздарда эч нерсени билбей кыйналышы мүмкүн мага ошо эми о бычык бычык көчөлөрдөн бері билбейт бірінші жолы кетіп атат устаздын сіздерді нетеңіздерге жабышып кызматтык қылғанға аракет кылат иншалла менің жоқтығымды билдирбегенге аракет кылат деп ойлойм сумкаңыздар болса көтөрүшүп бир алып келіп бере турган болсо алып беріп дамыланың бұйрығына жараша чуркай жерге чуркап ушинтип кызмат кылат иншалла анда эми биздин милдетибиз биз өзүбүзгө бир милдет деп эсептейбиз мына умрага бир канча жылдан бери барып келип ошол жактагы умра амалдарын ошол жактагы бир ыйык жайларды алардын тарыхын чагылдырып жүрөбүз видеолорду тартып чыгарып жүрөбүз алла таалам бир эселеп соопторду жазсын дейбиз бирок биздин ниетибиз түз бир рыя эмес эми канчоңуздар барасыздар биз тез кабардан анчамча тартып бияктан чыгарып койсок үйдө отурган тууган урук бала чака аларды көрөт көңүлү ток болот каерде жүргеніңіздер бойынша маалыматты алып тұрады бұл негізі жакшы нәрсе балким кейінгіге тарық деле болуп калат ошол видеоны ошол біздің чыгарылыштарды көріп сіздің туғаныңыз сіздің таанышыңыз ниет қылышы мүмкін мен бірінші жолы 2015 миң он бешинчи жылы баргам умрага анда ош пирим телерадио компаниясында иштейт элем андан кейін 2019 бардым 2019 барғанда ул Асват деп ошо кааванын чекесиндеги бурчундагы кара таш менен кааванын эшигинин ортосу мультазам ошол жерде каавага жабышып алып ыйлап дуба кылдым эле эки миң эй аллах мага бир ушундай бир мүмкүнчүлүк бер өмүрүмдүн аягына чейин жыл сайын келейин жыл сайын келейин ушул жерге келип жыл сайын умра кылайын ажылык кылайын бирок исламга кызмат кылды деп дуа кылдым да бирок кудайга шүгүр мына ошондон бери жыл сайын барып атабыз а быйыл канча жолу бардым эсебин да уже эстен чыгарып койдук да баары ниетке жараша экен мына компаниянын жетекчиси лидер умранын жетекчиси билим балаңыздар билим майнаев бул компанияны өзү бір қайырымдылық ишин сооп ишин қайырымдылық ишин жасау анан сооп табуу максатында эле ашқан білім мени бұға чейин көп умра компаниялар умраға алып барып келіп атты ошол эле учурда биз жарнама да кылып берип аттык анан аягында былтыркы жылы ушу билим менен сүйлөшүп анан компанияны ачканын деле билебиз да компаниянын каражатын эмне кыласың десем бир тыйынын чөнтөгүмө салбайм деди бұл алланың акысы эми әлбетте ар бириңиздерден отуз доллар элүү доллар тегерегінде пайда калат компанияға эми анын басқа бизнесі бар ошол эле лидер авто лидер мобайл да башка башка дубайда иш кылат ал жигит бизнесмен эми башка жактан алла таалам берип атат агачы ошол башка жакта тапкан пайдасынан деле кайрымдуулук иштерин жасап атат бирок лидер умраны түшкөн пайдасын бир тыйын чөнтөгүмө салбайм жүз пайыз кайрымдуулукка мынау үшін ниеті кылган үшін анда мен де айттым да сообуңа шериктеш болайын соопко партнер бололу чогуу иштейли бир команда болуп иштейли депчи ошен ошентип анан бел байлап чогуу иштеп калдык да анан умранын дагы мындай сапатын көтөрөлү деп атабыз сапаты дегенде эми кээ бир адамдар түшүнүп түшүнбөй эле барып калат ажы башчылар тажрыйбасыз баардыгы эмес арасында бар бул жерден Біраз аз билим алып алып эле илим алып эле анан ал жака барып өзү да билбейт өзү биринчи жолу кетип атат ажыбаы өзү биринчи жолу кетип атат группа алып баргандар бар ал жерге барып каягынан кирет деп өзү бизден сурап жүргөндөр бар да демек ал аркасындагы 50 адамдын жоопкерчилигине ким жооп берет бир жери туура эмес аткарылып калса туура эмес жагынан кирип алса болбой да анан эми бул боюнча айтып калдык ушул компаниядан түшкөн каражаттын эсебинен мына мүмкүнчүлүгү чектелгендерди умрага жөнөтүп атабыз быйыл эле мына жылдын аягына чейин кудай буюрса адамды алып деп ниет набор кылдык уже көзү көрбөгөн кулагы укпаган төшөктө жаткан бирок намазы бар менен күрөшө ушундай бир инсандарды тандап атабыз бирок ал ошол эле учурда мүмкүнчүлүгү чектелгени менен ошол жашоосуна шүгүр кылып финансылык материалдык жактан муктаж болгон ушундай бир ар тараптуу муктаж болгон адамдарды жөнөтөйлү деп атабыз да ошол дагы сиздерден түшкөн пайданын эсебинен ошон үчүн биз лидер умрадан лидер умра аркылуу умрага барган адам дагы биз кандайга кандай соопко эгедер болсок ошол соопко шериктеш болот деп айтабыз төккөн акчаңыздардын чекеси ошол соопко ыйгарылат иншалла а кече жакында ошо былтыр жаман иш болду баткенде жанагы шейит кеткен балдардын ата энелерин толук ошо алып баралы деп ниет кылдык ал да ушул жылдын аягына чейин балким бир балким башка башка болуп группа болуп барады андан басқа ошо кээ бир баягы куранды толук жаттаган мүмкүнчүлүгү чектелген кечээ эле бир кызыбызга квартира ыйгардык бишкектен ошто бексултан деген бала бар эле анын дагы квартирасынын жарымын арак берип болуп аткан экен аны да көрсөңүздөр керек мына үч күн болду ага дагы квартирасынын жетпегенин толуктап ошондой кылып берип атабыз эми ушул сыяктуу иштерди жасайлы деп атабыз бул эми садака жарыя мындан башкалар көрүп таасирленсин деген да мақсат ошон үчүн баарыңыздарга ийгилик каалайбыз эми бул сапар жөнөкөй сапар эмес машакаттуу сапар аллах таалам жеңил кылсын кабыл кылсын маршрут мындай эртең кудай буюрса жыйырма сегизи күнү таңга маал э полетка да ошондойбу төрт отуз беште эйр арабия компаниясы менен келишим кылганбыз биз шаржа аркылуу учасыздар шаржа бул дубайдын бир жак чекеси эле мысалы ош болса фуркаттан учасыздар деген сияқты да дубай дубайдын эле чекесіндегі кичи району шаржа шаржа аэропортуна барып конуп анан ал жерде бир аз күтөсүздөр күтөт дегенде көп деле күтпөйсүздөр кечеэ бир бияктан кирип эле нартан самолет калмашып эле кетти баратканда маршрут көбүнчө ошондой кайра келатканда көбүрөөк күтөсүздөр беш сааттан он он эки саатка чейин күтүү шарты бар ал эми кайтканда ал эми жеңил эле болот иншаллах ооба шааржа аркылуу мадинага мадинага барып коносуздар пайгамбарыбы саллалаху алейилдын шаары аэропортто кудай буюрса биздин балдар тосуп алат автобус менен элүү адамга бир автобус коебуз ал жерде лидер умранын жигиттери бар расул бакдөөлөт халид деген балдарыбыз билим өзү да ошол жакта болот иншалла азыр бишкекте Кече дубайга кетти азыр бир эки күндө кайтып келип дагы барып калат айдын аягында ошол жакта болот ошол жакта бир күн сиздер менен чогуу болуп мадинада курма бакта эксандарды даы уюштурабыз барышыңыздарга эле кудай кааласа эксан уюштуруп ошол жерде бияктагыдай тамактарды коюп сиздерди биздин жамаат күтүп алат курма бакта курман бакта болуп анан гостиницага барасыздар гостиницага барып анан дамло менен биздин балдар менен чогуу сиздерди мейманканага жайгаштырат мейманканада аялдар өзүнчө эркектер өзүнчө бөлмөлөргө жайгашат биз семейный барып жайгашабыз деп ойлобоңуздар бул биз уюштуруп аткан сиздер тандаган бул стандарт пакет стандарт комфорт пакет эмес комфорт пакетте деле ошондой төрт төрттөн жайгашат бирок ал семейный баргандар үчүн өзүнчө бөлме сұраса аға алдын ала сүйлөшүп анан ар бир адамға минимум 200 доллардан кошулуп төлөнөт ушундай шарт менен да ошон үчүн ушундай түшүнүңүздөр ушундай бир өзүңүздөрдү настрой кылып барыңыздар төрт төрттөн бөлмөлөргөз жайгаштырыласыздар эми ким менен бөлмөдө чогуу болуп каласыздар тагдыр тагдыр анан баягы мен паланча менен жат, болуп калдым башка жака эле кош деген нерсе болбой эле койгону жакшы негизи бул сапар умра сапары адамды өзгөчө сынайт экен өзгөчө сынайт экен адамдын ичиндегиси жүзүнө чыгат экен биз көрүп атабыз да элестетиңиз ушунча адам турса ушунча адамдын алдында келипа мени жаткырбай мына менен деп ошол жерде туруп алгандар бар да ыйык жердечи ошон үчүн биздин балдар устаз фамилияны айтып баланча түгүнчө түгүнчө баланча төртөөңүздөр үч жүз бешинчи деп ключту берді болду кирип кете бересиздер бул умрада сапарда ә, устазды угуу биздин уюштурган балдарды угуу сиздер үчүн өтө жеңил болот иншаалла а биз үчүн дагы ошол нерсе жеңил болуш керек да көбүнчө сиздерден көз каранды ошон үчүн мына устазды ұғып эмнени айтса жаш баладай ошол жерде ұғып қимылдап умра амалдарын аткарып келсеңиздер иншалла баары сооптуу баары жеңил сонун болот кийин келгенден кийин устаз айткандай баардыгыңыздар бири бириңиздерди издеп телефон аркылуу байланышып той топурларда бири бириңиздер менен катташып ушундай бир бир туугандай болуп каласыздар бир үй бүлөнүн балдарындай болуп каласыздар кудай кааласа мына көрүп жүрөбүз да мына кече барып келген группа азырыга чейин сүйлөшүп турат ошол эле фик маселелери боюнча устаздан группада деле сурап турат анан эртең ал жака баргандан кийин дагы устазды бошото койбоңуздар устаз баргандан ушу мадинада эми бир аз мүмкүнчүлүк болбойт меккеде он күн болосуздар ошо он күн ичинде жок дегенде төрт беш жолу устаз кечкиге сабак уюштурат мейманкананын астыңкы кабатында мечити бар намазканасы ошо намазканада ушундай эле жерде сабак уюштурат Hem yani ustaz ilim diyor. Oşalla fik meseleler oyunca lüboy sorunuzlara inşallah, i̇nşallah. mamental ne cevap verir Allah. Kitaplerin delal olat da ustaz daim. Başka umradan sırtkarı da o meselelerinizde de oşol yerde sura bilu olsanızlar bulur. Oşalla misal yübülede talak meselesi, muras meselesi, taharat meselesi, namaz meselesi. Köp de her kimde her kanday mesele var. Sura sanızlar da, ustaz daim cevap verir. Ana ustazdan Allah razı olsun. кечеэ эле келди эле кайра дагы барып келдим деп устазы жөнөтүп атабыз да анан бактылуу экенсизд жеңем да кетип атат устазда аялдар үчүн дааба жеңил болот да иншаалла себеби аялдардын мечити мечиттин аялдар кире турган жагына эркектер ээрчитип кире албайт да сиздердичи ушундай учур болот биз устаздар менен кызматта жүрөбүз аял киши көрсөткөн адам болбосо мына эшиктен кіріп шыға беріңіз деп сыртта эле айтып қойып қалып қаламыз да аял киши болса аял киши ээрчитип кіріп бар жогун көрсетіп зам жам суулардан берип көрсөтүп чыгат да жеңіл болады бізге дагы сіздерге да жеңіл болады ошон үчүн аялдар сиздер да бактылуу экенсиздер иншаалла мадинага барып жайгашасыздар төрт төрттөн анан тамак аш мейманкананын өзүнөн берилет только акча төлөгөндөргө гана жүз элүү доллардан көрсөтүлгөн тарифтин үстүнө биз ошо мекке мадинада атайын тариф койгонбуз ошо жүз элүү долларды эптеп сиздерге тамак ашыңыздарга күнүнө эки маал тамак ашыңыздарга жеткиребиз эми орозодо бир аз тамак аштын баасы даг ал жерде кичине көтөрүлөт анан кече сүйлөшүп ошо жүз элүү тариф менен калтыралы эптеп бир нерсе кылып жеткиребиз деп ошентип сүйлөштүк ошо жүз элүү доллардан мен баарыңыздарга эле айтат элем бириңиздер калбай жүз элүү доллардан ар бириңиздерге төлөп ушинтип эле койгонуңуздар жакшы себеби кээ адам төлөйт кээ бир адам төлөбөйт мисалы бир комнатада сиздер төрт киши төлөгөн болсоңуздар бирөө төлөгөн эмес болсо бул киши эме алып келген сумкасында этин кууруп келген нанын алып келген чучугун алып келген анан сиздер төртөөңүздөр үчөөңүздөр столовойго түшүп тамак жеп чыктыңыздар анан бөлмөдө отурсаңыздар чучукту жыттантып бияк бөлмөдө тамак жеп отурган болсо сиздер үчүн да ыңгайлуу ыңгайсыз бул бул жак үчүн да ыңгайсыз да ушундай бир ыңгайсыз учурлар көп болот да анан ал жерде тамак кеңири шведский стол турецкий кухня салаттардын түрлөрү тамактардын түрлөрүн коюп койгон баары тандап тандап алып жей бересиздер ошондой бир жашоону да көрүңүздөр да эми туркияга бара турган учурда Dubai'ye var hatırken, uçurda 150 dolardan biz dinledim de yerim mi etken de? Töyle bir res alıp geleyin A, de etken de. Umrağa 150 dolardan tırışık koyuş O Oşan için böyle varsanızlar ballar uyuşturup koyat. 10-15 gün de moral tamaklanıp mazza kılıp gelesler. Madinada standart ziyaretler uyuşturulat. Uhud doğu, куран басмаканасында дагы алып барғанға барганга аракет құран куран басмаканасында кейде жабык болады кейде ашық болып қалады атайын автобус қойып алып барып келгенге аракет кылабыз ухуттоого куба құран куран басмаканасына анан жолдо ушул эки кулалуу мечит дейт ал жака түшпөйт азыр ремонт болуп атат автобус эле көрсөтүп айтып түшүндүрүп өтүп кетет бул стандарт эмелер зияраттар анан үч күндөн кийин төртүнчү күнү пешинден кийин автобус келет автобуска даяр болуп Uh, Gusul dalıp ikramda uh, bayılıp uh, çıksanızlar saat 2'de hafta olsun gelip Zülkülayfa'a çekerara çıkıp niyet tıkılıp talbiyana ait olan 5-6 uh, saat yol durup çünkü saat 10-11'lerde Mekke'ye kirp arasılar. Uh, 450 km Ekşar'ın ortasında aralık 5-6 saat çürüt yolda uh, Kup'tan Şam'da okuganla mümkünçülük bulut. Bir iki zeyde toktası bulut. Meçitleri var. Eman Aydoğuş'un benden ustası yüleşip токтотуп намазға түшүргөнгө аракет кылат анан умрада эми шарттарын ұстаз айтып берді тыюу салына тұрған нәрселерден тыю тыйылыңыздар кээ бир адамдар үшін қиыншылық туудуруп калышы мүмкін этият болуңуздар бұл эми ушундай бір сапар ихрамда жүргенде сапарда жүргенде көп көп дуба кылыңыздар сапардагы дуба кабыл иншалла иншалла инына бала чакаңыздар коно қоңшы туған урук баардыгы үшін дуба кылыңыздар анан меккеге келгеннен кейін жайғашасыздар кудай буюрса ә, ал жерде да алад, дағы, өлі, біздің балалар күтіп алады меккеде дағы ошо бак дөөлөт деген біздің балалар бар атайын ал жаққа бір машина қойып қойғанбыз служебный машина лидер умранын ал кээ ә, бир адамдар группада шашылыш бұл жаққа кайтыш керек болып калышы мүмкін эми жақын біреусі өтіп қалады жақын біреусі ооруп қалады мен умрамды бүттім ертең маған билет таап бергіле билет алып бергіле ақшасын төлеймін мен кайтышым керек деп өткенде бір баланың атасы өтіп кетіп бар умра меккеге кіргенде атасы үзүлдү деп қавар келді. анан умраны қылды анан таңға маалкыга билет тауып анан кайра учуруп ошондой учурлар болуп калат ошондой учурларда аэропортко жеткиргенге ооруган адамдарды больницага алып барып келгенге ушундай бир служебный машина коюп койгонбуз анда балдар кызмат кылат анан меккеде дагы баргандан кийин ошо түнү тамагыңыздарды да уюштуруп коебуз кудай кааласа компаниянын эсебинен кечки тамакты жеп алып анан эмеге умра малдарын аткарганы кабага барып келе бересиздер таңга маал эми багымдатты окуп кайтып келесиздер баары бир келгенден кийин ушу ихрамдан чыгып анан эс ала бересиздер да андан кийин экинчи умраны умра бадалды аткарганга дагы ушу компаниянын эсебинен эми автобус коюп беребиз ушу төрт беш километр аралыкта эң жакынкы чек ара айша энебиздин мечити бар ошол жерге барып келгенге автобус коюп беребиз барып жамаат менен устаз да чогуу барат устаздар да чогуу барат барып ниетти кылып атаңыздарга энеңиздерге жакындарыңыздарга кимге умра кылыш керек болсо ниет кылып кайра келип чогуу умра кыла бересиздер уже экинчисинде биринчисинде баргандан кийин үйрөнүп калгандан кийин экинчисинде өзүңүздөр эле жасайберсиздар анан үчүнчү төртүнчү ким канча умра жасаса ал өз эркиңиздер өзүңүздөр эле төрт төрттөн эки такси заказ кылып эле барып келе бересиздер ал оңой эле ишл ал жақта көбүнчө базарда дүкенде деле анча таксиде деле өзбектер болуп калат өзүбүздүн тилде да ишаарат кылып сүйлөп ошентип общения барып келе бересиздер даоба а меккеде стандарт зыяраттар бир күн келет барасыздар андан кайтканда ошо мина муздалифа жамарат шайтанга таша аткан жерлер ошол жерлер көрсөтүлөт анан нур тоосу сабыр тоосу алар дагы көрсөтүлөт эми тоого чыкпайсыздарчы анан араңызда да ошо тоого чыгабыз чыгып келели пайгамбарыбыз жүргөн жер изи калган жер ушу барып келели деген кызыктарлар болсо устаз кечегинде да алып чыгып түштүңүз окшойт э каалоочуларды п кечгинде дагы алып чыгып түштү чыгып түшсөңүздөр боло берет эми графикти өзүңүздөр тактап аласыздар да Бұл жеңил жеңил эле боло тұрған сапар бұны татаал кылыш дагы өзүбүздөн жеңил кылыш дагы өзүбүздөн ошон үчүн барыңыздарға ийгилик каалайбыз аллах таалам зыяраттарыңыздарды кабыл қылсын, устаздан аллах разы болсын, сабактарын угуп пайдаланып қалыңыздар. пайдаланып қалыңыздар. кээ адамдар бар барып ушу пайда албай эле келет да кээдечи жөн эле зданияларды карап биякты карап антип минтип кыйбат кылып барсаң ушул бөлмөдө жатып алып эле баягы эле ташиев баягы эле садыр жапаровдун видеосун көрүп отурган болот да күйөсүң да туура айтасыз эң эң туура маселе э телефонду жыйыштырган жакшы эми керек сөзсүз түрдө ушундай бир учур болот да uçurlar var da. O şundan aralınızlar. Hem telefon hem ne gerek. Var sim kart alıp koyunuzlar. Bizim baldar sim karta gayerden aların e, kürsüt Belki o şu kurma bakka kurma kurma e, da kurma koyuyoruz. Kurma bakka geldi. Kurma bakka sim karta satkanlar çakır koyuyoruz. Bir sim karta 58 riyal. 58 riyal. Yani, riyal ha. A, bir çarımın sonunun tekeregin dedi. Bir çarımın 15 gün cetet oşol. только аны қандай кылсаңыздар жетет ал күндө эле видео тартып сүрөт тартып анан whатсаптан бала чакага жөнөтө берсеңіздер жетпей калат сөйлесіп турсаңыздар жетет да мейманканага кенде wifiга туташып алсаңыздар болады емі сим карта бири бириңиздерди көчөдө жүргөндө мечитте бири бириңиздерди жоготуп алганда тапқанға керек да анан группада емі азыр заманбап жашоодо жашап атабыз да группаны дайым ушу мечитте отурганда дагы автобуста кетип атканда да бир ачып карап коюңуздар устаз бир тапшырма бериши мүмкүн кулактандыруу жасашы мүмкүн бүгүн саат кечкиге асирга мейманкананын биринчи этажына түшүп тургула автобус келет бир жерге ихсанга барабыз деген болсо сиз укпай калып кийин таарынбай калбаңыздар ошон үчүн сим картаны баарыңыздар семейный барсаңыздар дагы эки адам болсо аял эркек болсо экөө тең алып алған жакшы бири бирин издейт Hem adam köp. Hazır hiç kim çoğul boyut. Koks çoğul kalsanız da kızalat bol boğunuz da. Telefonunuz da var. Anken ala sim kartı alğansız da. Tura. adaşıp kana kalışınız da mümkün. de çarçınız da <laughs> <laughs> biz na, ha, bilim na, bu yıl na, cildin başında Bıltırkı cıldın ortasında, se, Umra sezonun başta он эки миң долларга эме алдык hmm. наушник беш алты пачка сіздерге баардыгыңыздарга <laughs> наушник берилет микрофону ұстазда болады да, <laughs> ал элүү метрге чейин тартады устаз алдында мындай секин эле жай эле сүйлөп кете берет сиздердин кулагыңыздарга угулуп турат каваны айланып жүргөндө да ұғылып тұрады жақсы да жақсы шарт жақсы ал жақсы біраз аз аркараакта адашып калсаңыз дагы устазды угуп турасыз да мындай алдалақтап калбайсыз İnşallah. Oşol emeli nauştikti atayı cengil bolsun al alıp Bizde en e, çok, adam köp grupalar 150-180 geçeyin olgun grupalar var. Oşonun bardığına e, turası bir 5-6 katar uzunu olgunu bir 50 metre olup getirdi. Kadar tizgendeç. Kavan şu lider umura kırgızlar ele öyle, öyle cat kolası. Oşonda uçurda dağı oşu nauştik çardamga kelet de. устаз эми ооба он беш метр алдыда адам көп ал жерде сүйлөсө укпайсыз да аркада болсо эмне дубаны айтты не мына жашылсызк деп көрсетіп аткандарын ұқпай калышыңыз мүмкүн да микрофондо ал наушникте ұғылып тұрады жеңіл ал эми аманат алғаннан кейін қайра тапшырып бересіздер кокус жоготуп койсоңуздар жүз доллардан штраф бирок ушундай бір шарттарды дагы уюштуруп койгонбуз кудай кааласа сапарыңыздар жакшы болот жеңил барып жеңіл келіңіздер Ұстаз дұға біліңіздер, сауақтарынан пайдаланып қалыңыздар. Бол ғон өле қаласа бары жақшы ол, барыңыздарға егілік қалайыз. Ертен құда қаласа айтқан күні 27 күні түнкі саат 12-де, 28 күні башталғанда. 12-де аэропортта күті өз. Жайнамаздарыңыздарды, сумкаларыңыздарды, китептеріңіздерді, анан жүлеттеріңіздерді қалтыр байы алып арыңыздар. Жүлеттер аз берілер, жилеттерді размериңиздерди алып алсаңыздар калтырбай алып алыңыздар жилеттерди дайым кийип жүрүңүздөр сураныч баарыңыздардан себебі басқа компаниялар бар баары ак кийинет кээде бір біріңіздерді мында қарап қарап тапқанға аябай жақсы көзіңіздер көніп қалады бұны кийинишиңиздер шарт киіп алыңыздар дайым кийип жүрүңүздөр тапканга бири бириңиздерди издегенге жакшы мына китептер дагы колуңуздарга берилет булда дуалар, бүт шарттары жазылған, аны дагы мына кеткичеңиздер эки үч күндө жөн эле оқып жаттай тұрғанын жаттап анан жаттабадым деп кыжаалат болуштун деле кереги жок алиги биринчи бірінші кетип жаңы барып ошол барып барып ал жерде бир нәрсені еске алыңыздар миллиондогон миллиарддаган адамдар ар жақтан келеді. Әр кимдин маданияты ар түрді. Әр түрдүү масхабтан келген адамдар маданияттын мыысын түшінбеген адамдар келеді. Е, отырып алып мындай отырып алып жөн тамақ жеп кафелде эле отуруп алып тамак жеп мусорун таштап кете берген адамдар бар да ушундай адамдар келеді. аларды көрбемішке саласыздар болды. себеби алар ошондой адамдар Біз ең эң мына ханафин маскабындагы урадарлар мындай маданияттын туу чокусунда екенбіз да түрктөр қазақ өзбек ушу ушул аймактан баргандарчы биз маданияттуулугубузду көрсөтүшүбүз керек бири бирибизди түртпөй бири бирибизге жардам берип акыл насаатыбызды айтып ушинтип барып келсек иншааллах баары жакшы болот ийгилик каалайм устаз сізге сөз эми рахмат алла болсын, болсун атакул мырза көрдүңүзбү атакул мырза канча чоң екен деген. алла разы болсын. мына қарап, көріңіздер. азыр атакул мырзанын сіздерге берген маалыматыны мен бағардығыны көріп келіп атам кайсыл жерде лидеруан балдары қандай бізді кабыл алып алып барып бір мен көріп келіп атам анан біреу орып қалса машинасын алып келип алып барып көрсөтүп башка бүт азыр мен ошаларды көріп жүрсем дагы азыр атақұл мырзанын ошолорду айтып мен өзүмчө бир мы рахат алдым бир маза кылдым өзүмчөчү шындығында анан шындығында азыр айтып аткан сөздердің баардыгы болуп эле келіп атат ошо қандай тәртіпте айтылса ошоны барып көресіздер эртең иншалла емі баяг мен айтып өткендей айрым учурда ошол нерселер біраз аз кечигип мүмкін Біраз күтіп күтүп мүмкін мүмкүн да біраз сабыр кылышыбыз керек да атақыл атакул мырзадан алла разы болсын. мына чыңгыз мырзаны да біз менен кошуп берип атат ушундай ә, сыймык мырзаны алла таала ушул ә, жакшынакай барып дайыма ушу біздің биздин элибиздин динибиздин кызматында болуп келели иншаалла ошондуктан атакул мырза сиздин дагы азыр көптөгөн ушу элге кызмат кылып атасыз кудай буюрса мындан кийин дагы элдин ушул оор жүгүн колунан алып жеңил кылып мына ушундай дайым элдин кызматында болуңуз мына азыр өзүңүз айтып өттіңіз ушу биз биргеликте ниет кылдык эми ушу умрада элдин кызматында деп алла максатка жеткирип мына ушул кызмат кылып атасыз мына жүргөн балдарыңыз дагы дайыма ушундай кызматташ болуп жүрө берели ал эми буюрса мен азыр бир аз бир эки дагы сөзүм бар кыскараак айтабыз анан бир ихрамды бир алып келдим эле өзүм ихрамдарыма бир үйрөтөйүн анча мынча мына жерде дагы келгендер кантип байланат анан ошого карап туруп анан жыйынтыгыбыз дагы эми жыйытыкт эме кылабыз э кудайым буюрса анан мисалы дайым дары ичип жүргөндөр болсо ошо дарыларыңыздарды алып алыңыздар ооба анан кечээ Geçeki sefer ustaz bizi de tan kaldırdı. Bu kata çamadanın cermin <laughs> apteka kıl parı aldı. Büt derlerini salvalı. Devletin evvel beri. Anı bilim benim ekos körü alıp çok mu kaldı? Hiçbir ağacı başından bundan körü gönemez de biz? Komünatağa kiri alıp bayağı kempireceleri de nazirinde tağı alıp bayasını ölçüp devletin evvelini ölçü oldu. Kaysa ağacı başından körü gönemez biz, biz anlayla? Allah razı olsun. Allah tamam. razı olsun. Hizmet düşünüp kulattı. Rahmet.